Bismillahirrahmanirrahim. Jabir ibn Abdullah radıyallahu anhumadan rivayet kılınan hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytat: "Keç kirse, tün kirse, baldarыңарды үйгө киргизгиле" дейт. Анткени keç kirgen вакытта, tün kirgen вакытта шайтандар тарайт дейт. Жана жатардан алдын Аллахты эскерип, үйүңөрдүн эшигин жаап жаткыла дейт. Анткени Аллах эскерилген үйгө шайтан кирбейт дейт. Жана суу иче турган идиштериңердин үстүн, жана тамак аш салып койгон идиштериңердин үстүн Аллахтын ысмын эскерип, бисмилла деп жаап койгула дейт. Эгер жапканы бир нерсе таппасаңар, бир чыбыкты болсо дагы, кичине бир нерсени болсо дагы Аллахты эскерип, бисмилла деп айтып таштап койгула, үстүнө коюп койгула дейт. Аллах Тааланы дайыма күндүз жана түнү эстеп жүрсөк, бул биз үчүн жакшылык. Шайтандардын зыяны мына ошондо адамдарга болбойт. Мына ушул сүннөттөргө дагы көңүл буруп койсок. Бул хадисти имам Бухари, Муслим өзүнүн сахихтеринде риваят кылган.